Срочно арзан баада үй издегениңиздер үчүн срочно арзан баада үй чыкты. И жайгашкан жери да мощный, Гагаринада, Ак Ордонун борборунда жаңы салынган үй 96 миң долларга чыкты. Дагы сүйлөшүү жолдору болот. Гагарина көчөсүндө турабыз. Оң тарабын ала турган болсок, бул жерде бар Балыкулов көчөсүндө Гагарина менен келатканда эле бул жерде мектеп, бала бакчада көйгөй жок, жанында эле мектеп. Ошондой эле бул жерде Эмирбек Иманалиев көчөсүндө, бул жагында да жаңы мектеп түшүп атат. Ортосунда, мына, Сары Жаз көчөсүндө 27 жайгашкан Ак Ордонун чыныгы жүрөгүнөн сатууга үй чыкты. Чек жеген, азыр ичинде көрсөтөбүз. Дарбазадан эле байкасаңыздар болот, жапжаңы. Мына Гагарина, автоунаалар турган жер, бул Гагарина көчөсү, Сары Жаз 27де жайгашкан. Азыр ичин көрсөтөлү. Эми кирдиң, коро. Бул жерди брусчатка алсаңар, могу жерге канча машина батат, 4 сотук жер. Бул жер абдан кенен болуптур, озеленение, бассейн, балатыларга да мындай сонун место, сырткы ажаткана. Эми үйдү көрүңүз, үйдүн ичин дагы ушундай кылып жаңы бүтүргөн. Мына очоккана үчүн бул жерде место кенен, достор. Эми азыр үйдүн айталы, достор, кызыл кирпичтен салынган полный, эч ким жашай элек. Өзүң келип туруп, биринчи тойду берип туруп жаша. Потолоктору бийик, пол керамогранит. Мына, достор, отопление кирген, кир да жаша. Стеналар, обой түз. Кире турган болсоң, үйдө мына туалетиң бар, душ стеклянный. Бул жерде мына күзгү. Мына, достор, полдор ламинат, эшиктерге баа бериңиздер, чек жеген. Өзгөчө обой менен бул жер. Мына терезелерге дагы күндү көргөзбөй түшүр. Эми кухняга баа бериңиздер, холодильник бар, кир да жаша. Мына, достор, эми баасын укканда азыр шок болосуңар, мощь. Мына түзөтө турган болсок, бул жерде дагы бир чоң болгон зал. Үй размери 13гө 8. Андан кийин бул жерде спальный. Спальный дагы мына өзгөчө таш болгон эме обойлор менен экен да. Мына караңыздар, пластиковый терезе. Бул жер карасаң эле бассейн, балатылар, коро болот. Ээсинин номери 705 44 83 83. Номерлерине чала бериңиздер, байланыша бериңиздер, базар жок. Элдияр Доллар. Лайктан басып катталыңыздар. Муну эң жакшы көргөн, арзаныраак, мощный үй издеп жүргөн досуң менен бөлүшкөндү унутпаңыздар.